Бул жерде азыр бир кызыктай окуя пайда болду да. Саламатсыздарбы, сиздер Коомдук биринчи каналдын кылмыш кырсы окуяларын, жол кыймылдарындагы ар кандай чуулуу окуяларды чагылдырган телевизет көрсөтүүсүн көрүп баштадыңыздар. Бул унааны инспекторлор рейд учурунда токтотуп чыккан, бирок айдоочунун тийиштүү документтери жайында болгон эмес. Таксиби? Бул жерде азыр бир кызыктай окуя пайда болду да. Бул автоунаанын айдоочусу өзү спирт ичимдигин ичип алгандыгына байланыштуу бир такси кызматын чакырыптыр. Орусча айтканда пьяный такси деп коюшат. Бирок чакырган менен ал такси кызматкеринин айдоочулук бөлүгү жок экен. Анын айдоочулук бөлүгү үйүнө унутуп калган имиш. Бул кандай жагдай экенин өзүңүздөр деле жакшы түшүнүп турсаңыздар керек. Анда 5500 сом төлөйсүз, 3-чү категория. Ошондо право бар да. Праваңыз бар болсо, сиздин өзүңүздө бар болсо, право алсаңыз, ага чейин 1-чи категорияны төлөйсүз, 500 сом төлөп койсоң, ошонун ичинде скидкасымен. А так 1-чи категория 1000 сом, хорошо? Ошонун ичинде 500 сом. Азыр право бар да, ошондо мунун кагазды бересиз мага. Сизге протоколдун көчүрмөсүн беребиз баке. Эртең барып. Көчүрмөсүн бересиз, ошол менен барып, тияка штрафын төлөп, праваңызды, машинанын документтерин алып барып, копия кылып өткөрүп, аны практикага алып барып. Кайсы таксинин кызматкерисиз? Кайсы таксинин кызматкерисиз? Праваңыз калып турбу, Инспекторлар айдоочуга бардык жагдайды мыйзам чегинде түшүндүрүп, унааны айып короосуна киргизип, өзүнө тийиштүү протокол толтурушту. Бул жол тандабастагы рейдтин алкагында токтотулду. Бирок айдоочусунда документтери жок болуп чыкты. Айдоочулук куәлигиңиз бар? Жок. Паспортта жок деңиздер. Машина моя. Машина моя. Не ответственный. У меня документов нет. А у тебя документ есть? Паспортта жок деңиздер. Паспортында жок. Чим? Жок, бияқта бул жаран паспортта жок. Жок. Буну мен үйдөн алып кеткем, да? Это без вариантов, Бобо, они по-любому снимают. Поехали. Сиз атын өтө албы? Да. Делай. Айдоочу тийиштүү экспертизанын бардыгынан өтүп, мас абалында унаа башкарып жүргөндүгү аныкталды. Андан соң унаасы айып короосуна киргизилип, өзүнө административдик айып түзүлдү. Шпос покажи. Шпос чур. Это сколько чемпионов вышли? Жок. Что осталось? Папкасты текшерүүнү өтүп коюшту атабай. Ал эми бул унаанын айдоочусунун айдап бара жаткандыгы шектүү болгондуктан токтотулган. Айдоочу чындап эле өзүн алып жүрүүсү жакшы эместей. Дегенибиз спирт ичимдигин ичип алгандыгы байкалды. Бирок аны наркология борбору гана аныктайт эмеспи? Андыктан текшерүү зарыл. Айдоочу наркология борборуна келгенде унаасынан түшпөй кимдир бирөөлөргө телефон чалып жатты. Инспекторлор ага карабастан аны мажбурлап алып кирүүгө тийиш. Telefon.
Томская. Арлен, вы где-нибудь работаете? Нигде не работаю. Нигде не работаете? Дышите так, все. Еще не будет еще. Чындыгында айдоочу бутуна тура албай мас абалында экендиги көрүнүп эле турат. Анткени менен бардыгы мыйзам чегинде болуусу тартип. Бул автоунааны инспекторлор катуу ылдамдык менен шаар ичин айланып жүргөндүгүнөн шек санап, аны токтотуп текшерип коюуну көздөшкөн. Бирок айдоочу токтобостон жолун улап, акыр аягында дал ушул жерге келгенде кырсыктаган. Ал эми инспекторлор анын аркасынан акмалап келе жатып, бул окуяга күбө болушкан. Нені қарайсың? Документтерін алдым. Документтерін алдым. Я что, твою смотришь, что ли? Тоқтан болды, документтерін алдым. Телевидение келді, сен мұны брушил, Болды не, тоқтат. Сөгінбе болды. Сөгінбе. Лабы, Сөгінбе. только что ты говорил, что ты меня Болды, накажешь, правильно? Жигит болды Что де. ты черный по жизни, где ты? Бізде камералар бар. Девочка, где моя кепка? Короче, Запись бар бізде. Тоқтат сондай де. Өзүңүздөр көрүп тургандай айдоочу жаалданып, инспекторлорду сөгүп, мыйзамдуу талаптарга баш ийбестик көрсөтүүдө. Ешкім мал қалған жоқ. Бүт камера. как не твой, Камера вот. атынан шалар, до конца бар запись. Ты меня когда крутил, есть? Бүт бар. Есть? Все, Все, на данный момент бар. все, ладно, я тоже. Документтер Нету. Армочи. Документтер Армочи ты мне. Болды, жигит, болды. Армочи. Болды. Мерзкий ты человек. Хорошо, Армочи, Самат. Армоды, не трутуцыны. Жақын жолуым Что бар, ты, не алдырақ тұр менен. прикасайся, расстояние держи тоже. Болды. Эй, Жигит, алчи, маска, чешешь. болды. Ты что отсың? Болды. Жапқан жоқпын мен сен қолын қайырып отырмын. Аға что отсың? Ана кепкам, көрдің қаяқтан кім отады кепка? Жерде жауап. Эй, қолың алдың. Жапчик, қолың алдың. Все, ладно, все, вот. Давай, делай. Қантан бері батыр отасың, сөгіл отасың, машинаңда дем болдың, қаратшы. Болды, тоқтат. Просто, брат, сен ошо акылды үйрөтүп коюш сен болчуң. Ты видел, как я за руль садился? Ты видел? Ты как вот эта форма соответствует этой? Ты мне ничего не сказал. Ты мне ничего не сказал. Это было возле 40 на 40. Ты видел, как я за руль сел? Да. Ты мне ничего не сказал. Почему? Ты пьяный был. Почему ты мне Я не за тобой сказал? поехал. Зачем ты мне не сказал? Ты со мной общался? Когда я за рулем не был, ты же мог же предупредить. Я брат. откуда знал, что ты за рулем, да? Ты просто конченый человек. Ты конченый гаишник, который за бабки работает. Я знаю тебя. Я тебя буду оскорблять, потому что ты такой. Убери руки. Руки убери. Руки убери. Руки убери. Не держи. Я не мас. Я тебе говорю свое личное мнение. Что ты продажный человек по жизни. Все. Жол кырсыгы боюнча кызматкерлер өңүткө жараша жол картасын чийип, тийиштүү кагаздарды толтурушту. Муну менен катар айдоочунун мас соосун тактоо максатында аны наркология борборуна алып келишти. Бар. Үйлер жауып қой. Машина жауып сал. Самат, честно, извини, да, я с чем-то оскорбил просто, брат. Зачем? Выпил так на день рождения, пиво, за руль сел. Блин, скажи, коньяк не 9. Бул жайдан тийиштүү процесстер өткөрүлүп, айдоочу мас абалында экендиги аныкталды. Мындан аркы иш-аракеттер унаасы айып короосуна коюлуп, өзүнө мас абалында унаа башкарып жүргөндүгү үчүн протокол толтурулат. Ал эми жол кырсыгы боюнча тергөө амалдары иш алып бармакчы.